Бүгүн мен ошо оперативно-полевой поездка келдим. Ошо эмки машыгууга даярдыктарды текшерүү, кандай даярдык болуп атат да. Эми даярдык жакшы деп айтсак болот. Ошо бүт бардын планын ретинде кетип жатат. Андай бир мындай бир терс нерселер болгон жок да, жакшы, Кудайга шүгүр. Эми бул ушундай ученийлер бизде жыл сайын болот. Анткени бул өзүбүздүн оперативно боевой подготовканын алкагында болуп жүрөт план боюнча. 19-жылы биз Сарташта өткөргөнбүз, 18-жылы Балыкчыда өткөргөнбүз, мына эми 20-жылы ушул Баткен жергесинде өткөргөнгө чечим чыгардык да. Эми бул учениянын мындай бир өзүнүн максаты бар. Биз деген ушул Кыргызстан өлкөсүнүн булуң бурчтарына чейин кантип ушул кырдаал, чоң кырдаал болгон жерге кантип биз оперативдүү түрдө барып калабыз, кантип оперативдүү түрдө ушул маселелерди чечебиз деп ушулорго баягы тренировкалар, машыгуулар өтүп атат да. Бул жерде коргоо министрликтин жана генералдык штабтын алдында өтө турган машыгуулар болуп турат. Бул жерде бүт баягы коркунучтар жөнүндө биз ошол машыгууларды өткөрөбүз да. Анткени бизде Кыргызстан үстүндө ошол жанакы жылга бир жылга коопсуздукту камсыздоо боюнча планына кирген үч коопсуздук бир коркунучтарыбыз бар. Бул деген бул жанакы байиктердин чет өлкөдөн кирип келиши, экинчи бул жанакы жерти түрөө ушундай бир природалык коркунучтар, үчүнчү бул анын бир террористтик угрозалар да. Мына ошол үч маселе боюнча темасы ушул үч тема менен өтөт. Бул жеңге куралдуу күчтөр эле эмес, башка күч структуралары дагы жана ошо жергиликтүү бийлик дагы тартылат да. Чек арада мындай бир мамлекеттерди биз каякта бир мындай бизге коркунуч келтирген күч деп эсептебейбиз. Анткени биздин кошуналарыбыз, тууган элибиз ал бизге коркунуч эмес. Биздин баякы эле коркунуч, баягы эл аралык террористтик уюмдар, жанакы диний экстремизм жана ошондой эле коркунучтар да. Эми аскердик техникалар, ушул кайсы техника ошол маселелерди чече турганга керек болсо ошонун баарын тең ушул жерге алып келип ошол экипаждары, расчеттор бүт баары машыгуудан өтүп атышат.